Билбейткенбиз эже, мен билбейм ачык. Просто мен өзүм эмем аткартам, ким киргизди бул жерге дейт. Мында чогулгандар Абсамат Масалиев көчөсүнүн 98 дарегинде жайгашкан 5 кабаттуу үйдүн жашоочулары. Алар өздөрү жашап жаткан 5 кабаттуу үйдүн жанына 14 кабаттуу турак жай түшөөрүн угуп, көп кабаттуу үйдүн курулушуна нааразычылыгын билдирип чыгышкан. Жашоочулар эгер бул жерге көп кабаттуу үй курулса, аларга күндүн нуру тийбей калат дешүүдө. Ошон үчүн биз айттык, бу жака эмес, мына жака бир 3 этаж кур, мына жакта жоңгой бизге күн тийсин дедик. Себеби биз бияктан күн алабыз, аркадан күн тийбейт. Аркадан жарым саат 1 саат кичине күн тиет, мындай кырынан өтүп кетет. Ондан кийин уже бул жака тиет да бизге. Ошон үчүн 14 этаж керек эмес да, негизи силерге деле жакпаса керек. Үйүңөрдүн астына 14 этаж куруп, коопсуздук үчүн деле ал болбойт да. Алар көп кабаттуу үй курулса, өздөрү жашап жаткан үйгө бир топ зыян келет дейт. Анткени курулуш 5 кабаттуу үйгө бир топ жакын жайгашып жаткандан улам балдар ойноочу аянтты таарытарын айтышат. Ошондой эле бул үйлөр Акбура дарыясынын жээгинде болгондон улам жер казылган учурда алардын турак жайына олуттуу зыян алып келет дешет. Мына үйдөн 200 метр бул жакта болуш керек. Сесимлагысы. Уже кайерине салат уже. Бул жерге салганга мүмкүн эмес. Бул жерде, мына жерде жашап жаткан атуулдардын конституциялык укуктары түздөн түз бузулуп атат да. Андай болбош керек. Мына жерде балдар бар, детсад бар дегенде, анан мондай кылып алып келип салган болсо эртеге сесилмагысы жактан бул кокустан жер титиреп 5 балл 10 балл болуп кетсе, мына үйлөрдү полный снастьта алып кетет. Ошол жагын ойлонгон эмес да. Ошол эле учурда көпчүлүк жаран чогулган жерге өзүнүн атын атагысы келбеген жаран келип, бул жерге көп кабаттуу үй курулбастыгын билдирди. Анда кандай имарат курулат деп суроо узатсак, эч кандай маалымат бере алган жок. Эчтеке курулбайт, эмне болуп атат, билбейм, мен түшүнбөдүм. Эчтеке жок бул жерде. Үй салынат деп. Ооба, жок, үй салынат деген сөз жок. Мен билбейм. Жетексин тамам ичкен сөз. Niye geldin тогда? Жок, анан үй салынат деп. Үй салынбайт. Кем ачыгы мен билбейм эчтекени. Неге айтасыз үй салынбайт берге деп? Жок, билгечин айтасыз? Жок, билбейт. Мен билбейм эчтекени. Биз бул жерге 14 кабаттуу турак жай салып жатат деген имарат строй курулуш компаниясынын өкүлдөрүнө телефон аркылуу байланыштык. Алар жеке менчик жерине каалаган имараттын курарын айтып, бирок азырынча кандай имарат салаары белгисиз экендигин билдирип, толук маалымат берүүдөн карманды. Өзүнүн территория болсо, анан биз өзүбүз каалаган нерсени курсак болот. Эми ошо курулушка дагы жекелдерден уруксат сурайт. Мүмкүн ал жерде бассейн курушубуз мүмкүн, может детсад курушубуз мүмкүн, может үй курушубуз мүмкүн. Эми силер билбейсиңер дагы, бизнесмандар кандай экен. Ошону эмне курайын деп атасыңар? Азыр пока белгисиз. Ал эми Ош шаардык мэриясы аталган курулуш компания 14 кабаттуу үй курууга уруксат сурап кайрылганын тастыктайт. Мэрия курулуш компанияга 13 пункттан турган шарт коюлган дейт. Эгер ошол шарттар аткарыла турган болсо, жана ал жердин кыртышы адистер тарабынан тыкыр изилденгенден соң гана уруксат берилерин билдиришти. Санэпидемстанциянын озун нормасы бар. Бир күндө 2-2,5 саат күн түшсө, ошо уже нормага туура келет деген нормасы бар да. Мына ысык сууду каяктан аласың, сууду каяктан тартасың, канализация кайсы точкадан деп туруп, баардык озун линиясы боюнча суроолор берип чыгат. Ал жерде компаниясы так эсимде жок, бирок көп кабаттуу үй курулат ал жерге. Курулат, негизи Эгерде туура келсе, мыйзамдуу болуп, баардыгы түшсө, көп кабаттуу үй курулат. Имарат стиль ошол жоопкерчилик чектелген коом тарабынан бүгүнкү күндө ошол сен ушул талаптарды аткарып келсең, анан бизден тиешелүү иш кагаздары кийинки этаптар башталат деп олорго ошол 13 пункттан турган талаптар коюлуп берилди да. Алар эгер ошол талаптарды аткарып, баардык мыйзам чегинде аткарып келсе, биз аларга беребиз. Алар аткара албадыбы, анда ошол нормалар сакталбады да, биз ага уруксат иш кагаздарын бере албайбыз. Учурда Ош шаарында 28 көп кабаттуу үйдүн курулушу мыйзамсыз деп табылса, айрымдары ага ынанбай мэрия менен соттошуп жатат. Ал эми 2 көп кабаттуу үйлөрдүн аралыгы эреже боюнча каптал тарабынан 14 метр сакталыш керек. Рыспай Мажитов, Адет Нышанбаев, Нур Ньюс, Ош шаары.